кучак толо гүл аппак унаалардын кортежи кыргызстандын желегин дүйнөлүк аренада желбиреткен мушкерге аэропорттон кучак толо гүл сунуп даам ооз тийгизишти андан соң аппак автоунаалардан турган кортеждин коштосунда шаарга алып келишти шевченко журналисттерге кыскача маек куруп кыргызстанда үч төрт жума жүрөрүн айтты бул аралыкта ысык көлгө да баруу ниети бар экенин билдирди ufc чемпиону ертең жыйырма экинчи ноябрда саат он төрт журналистерге журналисттерге маалымат жыйын берет андан соң саат он алты нөл нөлдө аю гранд соода борборунда күйөрмандары менен жолугат ошондой эле аны президент садыр жапаровдун кабыл алары күтүлүүдө кечээ жыйырманчы ноябрда прокуратура кызматкеринин күнүнө карата өткөн иш чарада илинген кыргызстандын картасы соц тармактарда талкууга түштү анда кыргызстандын аймағында жайгашкан тажикстандын варух анклавы кыргызстандан бөлүнүп турганын даана көрүүгө болот картанын фонунда президент садыр жапаров сөз сүйлөдү башкы прокуратуранын басма сөз кызматы бул боюнча түшүндүрмө берди бул иш чараны уюштуруудагы башкы прокуратуранын жооптуу башкармалыгы жеке ишканага банер жасоого буйрутма берген буйрутманы аткаруучулар тарабынан кетирилген мындай калпыстык үчүн уюштуруу иштерине жооптуу кызматкерлерге тиешелүү чара көрүлөт ал эми өлкөбүздүн бүтүндүгүн баарынан жогору коюп сарсанаа болуп жаткан жарандарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз деп айтылат маалыматта жыйырманчы ноябрда ала арча мамлекеттик резиденциясында прокуратура кызматкерлеринин күнүнө карата иш чара өтүп ага президент садыр жапаров да катышкан соц тармактын колдонуучулары карта боюнча негиздүү түшүндүрмө берүүнү талап кылышты экс премьер министрлер темир сариев менен жоомарт оторбаевдин баш коргоо чарасы кайрадан каралып эч жака кетпөө тил каты менен абактан бошотулду бул тууралуу биринчи май райондук сотунан кабарлашты темир сариев үчүнчү августта экономика министри жана тиешелүү мамлекеттик комиссиянын төрагасы болуп турган учурда кумтөр кенинин ишинен экологияга келтирилген зыянды азайтып көрсөткөнүн жана анын айынан мамлекет ири өлчөмдөгү чыгымга учураган деген айып менен камалган болчу ал эми жоомарт оторбаев премьер министр болуп турганда айлана чөйрөнү коргоо агенттигинин кумтөр кенинин башкы планы боюнча экспертиза жүргүзө турган комиссиясына кысым көрсөтүп чет элдик компаниянын кызыкчылыгы үчүн лысый жана давыдов мөңгүлөрүн жок кылууга макулдук берген деген шек менен камалган кумтөр иши боюнча укмкнын тергөө абагына мурдагы өкмөт башчылар темир сариев менен жоомарт отурбаев депутаттар асылбек жээнбеков менен төрөбай зулпукаров жана президенттин аппаратынын мурдагы башчысы данияр нарымбаев қамалған болчу парламентке келелек жатқан жаткан текебаев президенттин тактысына умтулду саясатчы өмүрбек текебаев президент болуу ниети бар экенин жарыялады Бұл тууралуу пикири анын состырмақтағы баракчасына жазылган мен кыргызстандын президенти болу ниетимди силерге бүгүн ушул жерде жарыялайм Бұл менин жеке чечимим эмес Бұл эл менен кеңешкенден кийинки партиянын чечими анткени биз өлкө үчүн анын келечеги үчүн жоопкербиз жарым жолдо таштап койгонго укугубуз жок бүгүнкү парламенттик шайлоо мындан беш жылдан кийинки боло турган президенттик шайлоо компаниясынын башталышы биз бүгүн беш жылдык шайлоо компаниясын баштадык биз беш жылдан кийинки боло турган президенттик шайлоого камданабыз бирок беш жыл деп күтүп отура бербестен кезексиз шайлоо болуп кетсе да эртең да бүрсүгүнү да даяр турушубуз керек бул жолу биз өзүбүздүн жеңишибизди коргошубуз сакташыбыз керек деп жазылган билдирүүдө учурда өмүрбек текебаев жыйырма сегизинчи ноябрда өтө турган парламенттик шайлоого даярдык көрүп үгүт иштерин аткаруудацентара кумтөрдөн баш тартпай тургандыгын жар салды центера голд инк кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаровдун комментарийинен кийин жаңы билдирүүсүн жар салды биз өзүбүздүн маалыматтык билдирүүбүздү позициябызды так жеткирдик кумтөр голд компани centeра голд инк компаниясына толугу менен таандык жана ага тиешелүү компания болуп саналат мындан ары биз кумтөр компаниясын мыйзамсыз басып алгандыгы үчүн кыргызстандын бийлигин жоопкерчиликке тартуу үчүн бардык юридикалык аракеттерди көрүүнү улантабыз биз берген маалыматта жаңы эч нерсе жок болгону эки миң жыйырма биринчи жылдын онунчу августунда биздин балансыбызда токтотулган бизнес операция катары кабыл алган чечимибизди формалдаштырат деп айтылат эске салсак кечээ центера голд инк кумтөр кениндеги башкармалыкты колдон чыгарып жибергенин расмий түрдө билдирип тогуз жүз жыйырма алты бүтүн ондон төрт миллион доллар чыгымга учураганын жар салган ошол эле маалда акылбек жапаров бул жаңылыкты кандайдыр бир жетишкендик катары маалымдап центера голд инк кумтөр ага таандык эмес экенин моюнга алды деп айткан он тогузунчу жыйырманчы ноябрь күндөрү баткен облусунун лейлек районуна караштуу маргун айылында жарандык коргонуу боюнча атайын машыгуу өткөрүлдү бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди маалыматка караганда баткен облусунун аймагына келген качкындарды кабыл алуу жайгаштыруу жана ар тараптуу камсыздоо боюнча жарандык коргонуунун башкаруу жана күч органдарынын иш аракеттери аталышындагы атайын машыгуу орун алды анын алкагында качкындарды кабыл алуу убактылуу жайгаштыруу ар тараптуу камсыздоо жагы каралды машыгуунун негизги максаты жарандык коргонуу комиссиясы качкындарды кабыл алуу боюнча күч түзүмдөрүн көзөмөлдөө качкындарды фильтрлөө пункту жана качкындарды кабыл алуу жайы орнотулду миңден ашык качкындарды кабыл алуу ар тараптуу камсыздоо боюнча практикалык иш чаралар өткөрүлдү машыгууга өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары полковник акматов баткен облусунун жарандык коргонуу кызматы чек ара жана бажы кызматтары катышты чүй облусунун токмок шаарында дагы бир жигит кароосуз калган тогуз кабаттуу үйдөн секирүүгө аракет кылды маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлиги тастыктады окуя жыйырманчы ноябрь күнү саат он алты кырк беш чамасында болгон жыйырма жыйырма беш жаштардагы жаш жигит имараттын четинде турду куткаруучулар ыкчам аракеттенип анын колун кайрып түшүрүшкөн көрсө жигит үй бүлөлүк шартка байланыштуу ушундай кадамга барган экен дешти окуянын күбөлөрү азыр алар дагы деле ошол жерде турушат бишкек ош унаа жолунда унаа жолдон чыгып сууга түшүп кетти бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти бишкек ош унаа жолунун жүз алтымыш экинчи чакырымында жайыл районунда киа ки үч үлгүсүндөгү жеңил унаа жолдон чыгып сууга түшүп кетти унаадагы эки эркек бала эки миң биринчи жылы туулган жарандар болгон эч кандай жаракат алышкан эмес жерине беш куткаруучу тартылып унааны суудан чыгарып эвакуаторго жүктөөгө жардам беришкен жыйырманчы ноябрь күнү ош шаарында эркин күрөш боюнча чу эл аралық турнир башталды Бұл тууралуу ош шаардык медиасының басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка караганда мелдеш спорт чеберлери ага инилер ахмед жана мухаммед Абетовтардың жаркын элесине арналып уюштурулду ага вице мэр жасур азимов катышып бул турнир ош шаарында жыл сайын өтөүчү ири спорттук иш чаралардын бири экенин белгиледи эки күндүк мелдешке россия өзбекстан жана кыргызстандын булуң бурчунан үч жүз спортчу катышууда алар он төрт салмак категорияда күч сынашат жеңүүчүлөргө ош шаарынын спорт комитети тарабынан баалуу белектер жана сыйлыктар ыйгарылат жаш жоокерлердин ант берүү салтанаттуу аземи болуп өттү коргоо министрлигинин жетимиш үч сегиз жүз тогуз аскер бөлүгүнө күзгү чакырык менен келген жаш жоокерлердин ант берүү салтанаттуу аземи болуп өттү бул тууралуу аталган министрликтин басма сөз кызматынан билдиришти жүздөн ашык кыргыз мамлекетинин жаш жоокерлери ант беришти жаш жоокерлер бир ай ичинде аскердик турмушка көнүгүү программасын анын ичинде күн тартип аскердик уставтын жоболорун жана кызматтык милдеттерин окуп үйрөнүштү жогоруда аталган сабактардан кийин гана мекен алдындагы антын беришип өлкөбүздүн эгемендигин коргоо тапшырмасын аткарууга киришет иш чаранын жүрүшүндө курал менен болгон ыкмалар боюнча көрсөтмөлөр аткарылып концерттик программалар уюштурулду деп жазылан